Ибн Кайым рахимахуллах айтат, адамдар намазда 5 даражаға бөлінішеді. Адамдардың намазда маратиптері 5. Биринчиси мартабату долим линафсихи аль-муфаррид, өзүнүн жанына залым кылган адам, өзүнүн жанына зулумдук кылган адам, бош адам, кайдыгер адам. Мындай учурда бул дааратында кемчилиги бар, убакытта кемчилиги бар, намаздын эрежелери, тартиптеринде, рүкүндөрүндө, шарттарында намаздын өзүнүн жалпы өкүмүндө да кемчиликтери бар адам. Ал эми экинчи түрдөгү, экинчи мартабадагы адам ман юхафиду аля мавакитиха, бул убакыттарына көңүл бурат намаздын. Биринчиден айырмаланып убагында окуйт деген сөз. Ва худудиха, намаздын тартиптерине дагы, эрежелерине, рүкүндөрүнө көңүл бурат, жана дааратына да көңүл бурат, туура алып. Лакин экинчиси биринчисинен айырмаланат. Эмнеде? Лакин коду дайя мужахадата нафсихи фил васваса. Намаздын ичиндеги оюн бөлө турган нерселер менен күрөшкөн жок. Намазда ар кандай ойлор келет, дүйнөнү ойлойт, ойлор бөлүнүп атса, ошо менен күрөшпөстөн кала берет. Намаздын тартиптерине, эрежелерине, убактына, дааратына, сырткы көрүнүштөрүнө маани берди, бирок намаздын ичинде күрөшө турган жер келгенде сынып калат. Ой бөлүнүп, шайтанга азгырылып, тили менен окуй берет, бирок ой бөлүнө берет. Бул экинчи түрдөгү адам. Үчүнчү түрү бар. Ман хафада аля худудиха ва арканиха ва жахада нафсаху фи даф'ил васвас вал афкар. Ошентип өз намаздын убакыттарына, рүкүндөрүнө, эрежесине, тартибин баарын жакшы аткарат, көңүл бурат. Намаздын ичинде шайтан бере турган туура эмес ойлор менен да күрөшөт, ой бөлүнбөйт. Шайтан менен күрөшөт намазында. Эмне үчүн? Ошо намазынан оюн бөлүнүп, намазын уурдап кетпесе экен деп. Ли алла ясрика салата фа хува фи салат жихад. Бул намазында жихад кылгандай эле умтулган намазындагы адам. Бул үчүнчү даражадагы адам. Төртүнчү түрү бар. Ман ида қома иля сола акмала хукукаха ва арканаха ва худудаха. Намазга турганда намаздын акыларын берет, рүкүндөрүн так аткарат, эреже тартиби менен. Вастаграка калбуху мураата худудиха. Ошондой эле жүрөгү менен дагы намаздын акыларын берет. Тек гана сырткы көрүнүшүн эмес, жүрөгү менен да ичинде. Ли алла юдайя шей'ан минха, эч нерсеси жок болуп кетпесе экен деп. Намазды тургузайын деп ою, камы, пикири бардыгы ушул жерде дейт. Намаз толук болсо экен деп жүрөгү менен дагы, ичи менен да. Жүрөгү менен, ичи менен сырткы көрүнүш бүт туура. Бешинчи түрдөгү адам бар. Жогоруда айткан шарттарды, тартиптерди, эрежелерин, убакыттарын, дааратын бардыгын алып келет. Жүрөгү менен да, жүрөгү менен намазда ой бөлүнбөйт. Ошол учурда Аллах Тааламга жакындайын дейт. Жүрөгү менен Аллахтын көрүп турганын, назар салып турганын жүрөгү менен сезет. Кылып аткан ибадатын сүйүү менен, Аллах Тааламын улуктоо менен, шайтандын азгырыгынан алыс. Бул учурда шайтан да качат адамдан. Себеби эч кандай жылчык, эшик калтырган жок. Бул адам менен башка адамдардын намазынын айырмасында асман жерди. Бул себеби намазында Аллах Таалам менен, Роббис менен машгул деп коет, бош эмес. Эми ушул 5 даражанын айырмаларын караңыздар, соопту. Биринчидеги өз жанына залым кылган, бош, кайдыгер, дааратында кемчилиги бар, убакытында эрежесин сактаган, рүкүн сактагандар, булар кимдер? Муаккаб деген жаза алышат намаз үчүн. Намазына убакыт деген келер окубайт да, кыртыштап койгондор, кечки уктур окуйт, окуса да. Экинчиси мухасаб, убакытына көңүл бурат, рүкүндөрүнө сыртын көңүл бурат, бирок намаздын ичинде ою бөлүнүп кеткендер. Булар суракка алынат намазында. Үчүнчүсү убакытына, рүкүндөрүнө баарына көңүл буруп, ичинде шайтан менен да күрөшөт. Бул ким десе күнөөлөр кечирилет мунун артынан. Мукаффарынан. Төртүнчүсү сооп алат. Күнөөсү да кечирип, сооп да алган адам. Төртүнчүсү жаңы жогоруда эскердик буларды. Ал эми бешинчиси мукаррабун, сооп да алат, күнөөсү да кечирет жана ар бир намазы менен Аллах Тааламга жакындаган адам. Мына ушул 5 маратипке адамдар бөлүнөт. Биз ушул 5-деги мартабадагы адамдай кылып намаз окуп Аллахтан бизди насип этсин.